Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулар, сиздердин сурооңуздар боюнча форалардын катарына келдим. Боюм жеткенini, башым жеткенini сиздерге тартып, мына жазуусу барларды окуп берейин. Мына дафтыкын точно окуй албасам керек. Бир аракет кылып көрөйүн. XFT так 105-460 экен. Мына кылайынча өзүңүздөр окуп алыңыздарчы, мен боюм жетпейт экен. Короче, ушул бааларын өзүңүздөр окуп көрүңүздөр окшойт. Голова EEV дейт, 500 кПа. Мен жазуу бар жерден окуп берейин. 900 деген ушул 900 литр окшойт да, биягы 500 нарда 400бү? Кыскасы мына ушундай DAF экен. Арты двухскат без линейка. Айттым башында сиздерден кечирим сурадым. Башым жетишинче, боюм жетишинче сиздерге айтып берем. Так, Howo дейт. Бул бирок Volvo'да эле чоң машина экен. Муну азыр жакындатам. Чоң окуйбуз. Так, $31,000 дейт. 170 миң жүргөн экен. 2021 жылы объем 13. Телефон номерлери 0552 29 11 11. Так, арты болсо уже 4-осный кетет экен. Мынакей. Без линейка. Бул 1 мостпу, 2 мостпу, бирок анысын биле албадым. Так. Жок, двухмостный экен бул уже. Двухмостный кетет экен, туугандар. Двухмостный тек ачыш болуп калат ошондо. Спальный менен кыскасы мына ушундай 40 000 килограмм дейт го. Бул баягы Кытайдын мощный эмелери окшойт. 2021 экен. Сиздикиби? Ваша? Обмен есть? Нет? Обмен есть? Нет? Түшүнбөйт экен. Так, бул жакта Volvo DF эмне дейт нерде? 540 экен. Мощныйдан окшойт, а? Чото ушунан эле мощный дей берем да. Мен эми мындай жакындатып койдум, өзүңүздөр окуп аласыздар. Уже өзүнүн самоторможениялары бирдекелер бар экен. 540 голова ак цветте. Бул дагы 4-осный эме 4-скатный дегеним. Адашып кеттим. Бул жакта уже мына полный кардандар турат. Арты 2 мост экен да. Бул эми мощный болсо керек, туугандар, а? Кандай дедиңиздер? Канча тонна сүйрөйт, мына ушулардан бир сыйра айтып кетиңиздерчи. Мен чындап мындай чукур башым жете бербейт, бирок онда бирок двускатный артындагы дөңгөлөк көтөрүлүп турат го. Мына да көтөрүлө ошондо, туугандар. Көтөрүлүп эткендигин мен жакшы билбейт экенмин. Астында лидар камералары менен бар окшойт. Так, кийинки Volvo 2013 дейт. Маалымат баракчалары бул 460 экен. Мына. Байке билсе керек. Ассаламу алейкум. Таксыр тандамай да айткенсиз, а? Мунунун артындагы ос көтөрүлөбү, көтөрүлбөйбү? Көтөрүлөбү, а? Линейка болуп эсептелип калат аркасы, а? Мост көтөрүлөт дагы, а? Кошулган абалда эле көтөрүлөбү же үзүлөбү? Үзүлөт, а? Сиз канча сурап атасыз прицеп менен чогуу? $65,000, а? Жакшы. Холодильник көкөтең? Машалла. Жакшы. Канча куб экөө биригип? 105 куб. Биз рекламадан фураларды сурашып атат да, ошого сезонго тартып көрсөтүп коелу деп. Свежий келдиби бул? Каяктан? Европа? Голландияныкы да машина. Ичин бир көрсөтүп коеюн, а? Состояниясын көрүп коюңуздар. Ичинде бүт рация керек нерселер бүт бар. Үстү багаж экен, а? Спальный эмеспи үстү? Жок, спальный. Түшүрсө спальный болот, а? Бул жакта спальный. Холодильниктер бар. Так, $65,000. Номериңизди жазып койдук, көрсөтүп койдук, а? Чалсаңыздар болот, туугандар, мына. Узундан экен. Кандай дейсиз? Экөө, сиздики экөөбү? Аркасында көрсөтүп коелу, а? Ушунан экөө бар экен, туугандар. Мына экөө теңине почти окшойт. Маалыматтарын көрсөтөйлү. Мунука 2013 жылы экен, холодильник дейт, телефон номерлери. Экөө теңине окшош экен, мына. Бир фирма окшойт. Тандем 2 ос. Кыскасы 2 остон бул дагы линейка экен. Аркасына жана айланып өтүп берейин. Бүт пневмаларда турат окшойт. Мыналар бай мега дегенненби, дөңгөлөктөрү кичинерээк. Шмис дейт. Прицеп Шмис экен. Мына караңыздар. Машалла. Тандем издегендер. Мен фура айдагандардан көп мындай угам да. Тандемди минген адам жамандай баш күчтүү иштейт дейт го баягы. Муну аркача парковка кылыш эле өзүнчө бир кыйын дей берет да. Ошондой эмеспи? Комментарийге жазып коюңуздарчы. Та улантабыз туугандар. Колдон келишинче көрсөтө беребиз. Так, эми ушул жерден эле маалыматтарды окуп берем. DAF экен. 480 мына маалыматтары. Телефон номери да турат. $42,000 дейт. Растаможенный экен. Оформление боло элек, растаможка болуптур. Кийинкиси Volvo. Бас бул 500 экен. 2016 жылкы дейт мына.
FH500. Telefon номерлерін көріп тұрасыздар. Бұл тандем екен, холодильник туғандар. Мынау болса жөн эле пол прицеп. Мына жерде дагы бир эме турат. Тандемнің головасы кыскасы. Bunun маалыматтарын кээ бир нерсе жетпегендерин окуп бере албайбыз да. Мына жерде телефон номерлери турат 078 67 71 72 экен. DAF XF дейт. 480 екен мындай. Артында линейкасы барбы жокпу бир көрүп кое берели, Артын өтүштөн зериктиң дебеңиздер. Койсо болот окшойт тугандар, чечилген бирем мына жерде. Мен жакшы түшүнө бербейм, бирок мына жакта эмеси бар экен. Дагы бир ос. Ушуну кошо ала келиптир да. Коюп алсаңыздар болот окшойт. Мындан свежий келген окшойт. Мына жерде 2, 3, 4 голова турат. Бардыгы мына двухосный, двухскатный, четырехскатный угулашында. Маалымат бар, акчасы жок экен. Биринчи хованыкы, экинчи хова, Шахман экен бул. Шахман 22 000 доллар дейт, телефон номерлери. 2020 жылкы. Бул эле ушунун тегерегинде болсо керек. Volvo мордолор экөө тең. Телефон номерлери ушул экен. Так, кийинки DAF XF 480 дейт. Бул низкий потолок окшойт, Головасы турат 42 000 доллар дейт. Прицеп тагы бар экен отдельно. Отдельно прицеп 12 000 доллар. 2014 крона деген прицеп екен. Ушундай голова турат. Жанында Renault маалыматтар жакшы окулбайт экен. Сиздерге мен окуп берсем кап этпеңиздер, 0550 94 11 96 экен. Автомат коробкада 2008 460 Magnum, Renault Magnum дейт. Бул уже двухскатный эле кетет экен, без линейка. Голова мындай. Мунун головасы арты бул да эле эме экен. Не деп коет баягы. Так. Кийинки машина. Мына жерде бир прицеп турат. Муну куда ошол бирөөнүкү окшойт. Так, 70 500 доллар дейт. Мына прицеп. Эме прицеп менен Ford DAF XF 480. Телефон номерлери мына. Чалып көрөсүздөр. 2018 жыл экен, 860 000 жүргөн. 480. Срочно дейт. Чалып көрүңүздөр, мына. Өтө срочно экен. XF. Хозяин ичинде экен, 17 Так, Mercedes Actros дейт. Ох, мощный мына ушул фора, Так, диде 90 куб метрдей, куб сантиметр. Так, бул прицептик окшойт. Фураныкы мактабы бийик да чоңдар, окуп бериш кыйын. Погрузкасында 273 дейт. Из Голландии без пробег. Кыскасы телефон номерлери үстүндө экен тугандар. Үстүндө номерлерди чала берет экенсиздер. Кыскасы мына номерлерди чалсаңыздар, ушул номерлерди чалсаңыздар айтып берет. 2018 жылкы Мерс экен. Кара түстө прицеп менен. Ушундай. Кээ бирлерин балким прицеп менен жазган баганы айтып болбойт. Бунун маалыматы бар экен мына жерде. Эгер баягы автобус ташыйм дегендер болсо, мына телефон номерлери менен 18 800 доллар дейт. 1,5 миллиондон ашыгыраак суруп атыптыр да. Жанында тенттери бар экен. Нар жагында да, бул жагында да тент бар экен. 6-7 машина батат го. Мына жерде MAN тандем холодильник окшойт бул. Көрүп коеюн, бирок зерикпей. Жок, холодильник эмес, эле термобудка экен тугандар. Термобудка 8220 дейт. Мына маалыматтары окуп көрсөңүздөр болот. Мен эми түшүнгөнчө, көргөнчө сиздерге айтып берип коеюн деп атам да. Бирок буюрса үйрөнүп алсак, сиздерге алыстан эле тагдырын окуп беребиз го, иншалла. Так, 40 000 доллар дейт. Мен өзүңүздөр окуп алыңдар, номерлери көрүнбөйт экен мага. 40 000 доллар экен. Арты прицеп, тент. Renault 460. Мындан да кылып чоң жазып койсо, прицеп отдельно, мына эмесин отдельно. Телефон номерлери чала берсе, прицеп 12 000 доллар, беркиси 27 000 доллар. Экөө биригип 39 000 доллар экен да. Мына. Комплект арзаныраак эле берсе керек, бирок жазып коюптур. Так, 14 500 доллар дейт мына прицепти да. Бул жөн эле тент. Чалып көрсөңүздөр болот. Свежий дейт, бирок кызыл тенттери менен экен, трехосный. Так, Renault 460. Мунун иштекеси көрүнбөй калыптыр ужачы. Договор дейт. 2007 жылкы телефон номерлери мына болуп. Чалып байланышып көрүңүздөр. Так, бул жакта эми прицептер, бунун головалары, ошол баш жактагы ошонун головалары окшойт тугандар. Прицеп отдельно сатыла тургандар да бар экен. Мынаны көрсөтүп коеюнчу. Жазуусу барыны. 11 000 доллар дейт. Тент менен.
Велтон деген 2007 жылы прицеп екен. Мынада да бар екен мына. Шмидц 2007 Thermo King дейді. Бұл холодильник екен туғанда. $23,000 дейді. Мына қараңыздар. Thermo King. Малыматы барларын көрсетіп қойыр елі. Мен головасы қақта жатады. Білбеймін. Мыналар малыматы жоқ екен. Мұқыда жоқ. Мұқыда бар екен мына. $11,000 екен. Көгел 2013 жылқы прицеп тент. Так, кейінгі DAF высокий потолок. Басын жазбап тұр, бірақ телефон номерлері бар екен. 2016 жылқы XF 510 екен туғандар. Бұл арты тент. Так, кейінгі американский трак дейді. Бұл не деген машина болды? Sterling Emerald дейді ғой, 2000 жылқы екен, бұл? Прицеп тағым бар екен. Крон екен прицепі. $25,000. Бұл ем комплект жазған ба, же отдельный бе? 25 комплект аз да? Так, қысқасы мұна шындай американский баяқы дом на колесо қоқшыш фура екен. Так, бұның малыматы жоқ. Бұның да малыматы жоқ екен. Бұл өзінші мотор болады екен өяқта. Холодильник стартер тұрады. Бұл қанша жейді туғандар? Bir saatine қанша жейді? Комментарияңыздарды оқимын да мен. Мына шыл әмәсі рефтің моторы қанша жеп қалады. Так, кейінгі Volvo жерге тейінде қолып тұрғы терек. Так, бұл 500 дейді. Euro 6. Мұны қараңыздар. Бұл тандем екен болғанда да қанша. Бағасы жазылып тұр, бірақ машина Бишкекте состояние идеальный, чистый, мега 120 куб дейді. Мұна 120 куб общий бе? Так, Scania дейді. $48,000. Телефон номерлері үстінде тұрады. 0729-15-01 дейді. Мұна 120 куб общий бе? Прицепіменен бе? Общий прицепіменен голова. Мұналар қанша куб болады мұнда фуралар? 88 куб стандарт. 88, а? Так. Ба, прицепіні бөлбей жазғандар ошонда общий басы болып қалады екен да машинаны? Комплект, а? Кейбіреулерінде жөніне басын жазып қойып тұр, прицепті айтпайлашы. Так, Gen Vion деген бұл қайқы машинасы Қытай ұқсайды, цементовоз. Телефон номерлері де бар екен. 0702-11-51-59 дейді. Башқа малымат жоқ екен. Көрсетіп қойырайыншы. Түсінген білгендер алаттыр 520-алық цементовоз. Так, кейінгі Volvo 500-лік $55,000. Бұны уже полный комплект өшеді. 2017-13 куб. 13 объем куб деген. Так, кейінгі DAF Euro 6. Бұл қаншалық екен? 440 екен. Кішінекей екен, а? Так, телефон номерлері. Прицеп Цав Кусак дейді. 700,000 жүрген екен. Телефон номерлері ұшыл. Басын жазып атыр. Бұл тандем екен туғандар. Тандем 440. Так, кейінгі Renault 460. Бұның малыматы нерде екен? Оқып көріңіздер өзіңіздер. Телефон номерлері көрінбейділі қалды оқшайды. Так, кейінгі 440-лық Volvo FH бұлдағын тандем. Бұның малыматы жоқ екен. Болған 2008 ана телефон номерлері жазылып тұр. Телефон номерлерін оқып жазып алсаңыздар болады. Қолдан келісінше. Фуранық қиында үй кайай. Так, кейінгі DAF 480 тандем. Телефон номерлері. Бұл сіздердікі өй шаптар? Басы қанша екен? 49. Общий, а? Комплект, а? Бұл тандемдер көбінше прицепімен общий комплект сатылады оқшайды, а? Так, бұл прицеп жазылып тұр малыматы. Телефон номері бар екен. Бәлкім шалып көресіздер. Бәлкім сатып қалады. Холодильник. Так, кейінгі DAF XF 480 тандем дейді, $60,000. Телефон номерлерін жазып алсаңыздар болады. Сәне хороший ленивец дейді қой. Ленивец. Ленивец не? Анау деме лентяка дөңгелек тайты отау? Так, кейінгі DAF. Мұнықы 430 екен оғандар. Мұна малыматтығынан чоң қылып жазып қойды. $23,000 дейді. Полнелі комплект оқшайды, номерлерді тұрады. Бұл фура. Тандем емес. Так, кейінгі DAF. Бұл да ошында екен. XF 2004 жыл екен. Так, мынау
430. Ulan uzun. Telefon nömrələri bası 25.000 dollar ekan buna. Bir kişilik gene köteng. Çalıp görüveresizler. Так. Mına jerde. Mına ne dep koyatla şep? Mınдай arkası ne dep koyatla şularda? Самосвал, так, 28.000 dollar man. Arkasını bir belaket dep koyçular bunun. Kısqасы 502'lik ekan. Так, buna pritsepleri dağın. Şepter kapı olbosun 6.300 dollar. Krona 2001 yıllık ekan. Telefon nömrələri mınдай. Eskirak pritsep ekan. Так, keyinki bas ma'lumotlar yo'q ekan. Mana 2008 105 kup deydi. Çalıp göreveresizler. Так, 419 DAF XF mınдай. Buldağın tandem. Mına. Bası 44.000 dollar deydi. Nömrələrini yazıp aldыңızlar ha. Так, keyinki pritsep. Bunda ma'lumotunda жақында to'qib qo'yarayıncha 15.000 dollar ekan. Balkim şu videomuzdan satılıp ketadi. Qanday dedingizler? Жалпы фура айдагандар bir қолдап қуаттап қойыңыздар. Дағы кийинки Volvo. Мынакей 2007 жылғы борт шторка дейт 49.000 доллар общий комплект екен. 480. Мындан мощный окшойт а. Так, мындан көрсөтүп коеюн. Чекеден капа кылбай. Бул жака айда жылда бир киребиз фуралардын катарына. Так, тандем. Бул дагы DAF XF Retarder deydi. 2018 жылғы телефон нөмірлері. Retarder эмне? Горныйдың бір емес. Горный тормоз, а? Горный тормоз. Так. Дагы XF, бул да уже фура пол прицеп болуп калабы. Оформленный экен 53.000 доллар дейт. Так, 480 экен бул дагы. 53.000 доллар телефон нөмірлері үстүндө турабы. Мына 504 30.00 50 деген номер екен. DAF. Бұл дағын. Жаңы болған DAF екен. 09 регионда. Дағын бір DAF XF 480. Мұның малыматы неқті екен бір оғын оқи алабыз бі. Так, бұның малыматы жоқ екен. Мұна жерде бір номерлер тұрады. Чалып көресіздер. Бұра екен. Тент. Может, мұнан немесі бе. Мұндағы малыматы көрінбей қаптыр. Мұн тезем оқылса қолбаса жоқ. Так, Mega 2015 deydi. Anday fura. Bir sevken. Так, bunun malumatı 47.000 dollar deydi. Volvo. Nerede malumatını görelçi? 47.000 dollar. Telefon nömrələrini görüp turasızlar. Çal baylanırsanızlar болады. Tandem. Mega uçut buldağın. Так. Bu yerde bir çakman deydi. 6.000 деген екен. Автобус 6 местный дейт. Цена 12.000 доллар. Прицеп 28.000 доллар голова екен. Шакман 501 366 99. 25.000 килограмм деп турат. Жалпы салмакпы же вообще гружон салмагыбы. Кыскасы 6 машинада турган. Мындай кызыл прицеп менен экен. Автобус. Кызыккандар чалып автобус алам дегендер көрүңүздөр. Муну бир нерсе дейтиле да мен эсимден чыгып атат мындайлардычы. Так, выпуска дейт прицеп. Hovo TX дейт прицеби. Мына номерлерге чалып көрө бересиздер. Маалыматтары толук окуй албадым. Чалып көрүңүздөр өзүңүздөр. Так. Бирдеке дейтиле да мына бол прицепти жазып коюңуздарчы эмени. Мына самосвалды. Так, Volvo дейт. FH. Мына маалымат өтө бийик экен, окуй албадык. Жакыныраак болгондо окуп берет элем. Бирок 460 экен. 480 Volvo. 55.000 доллар дейт. 2017 жылғы голова. Булар баягы самотарма эме автоторможение менен беле. Так, ман экен мынау. Ман 50.000 доллар дейт. Бул манда жаман кымбат болот экен, Европа дейт. 2018 телефон номерлери не оформленный екен голова. Булар уже баягы двухскатный бир ос менен эле кетип атат. Не машина екен мынау? Чакман окшойт, 21.000 доллар дейт. Алды четырехосный, эме четырехскатный.
двухосный машина екен. Mercedes Actros 2646 деген. Шунда 460 болуп калабы бул. 2002 жылга $25,000 деп телефондун билери. Бул деле Galava эмес, бул тандемдин башы окшойт. Тандемдин башы экен. Так, кийинки. Мунун маалыматы жок. Так, бул жакта Volvo турат. Volvo FH16 1,100,000 пробег, басы $65,000 дейт. Телефон номерлерин көрүңүздөр. Солун 6x/4 дейт. Ошондо кандай болуп калат 6x/4. Астына дагы. Шеп, но передний да ведущий бар ошондо. 6x4 болгондо. Аты Nintendo турат экен, а? Тартып аттык элек да, мына жерде бир мостун көрсөк болобу? Бар бекен мост. Мост бар экен да. Эки мост экен артта. Значит, передокта кошулабы, а? Билгендер айтыңыздарчы муну. Передокта кошулуп калабы ошондо. Арты эми эки мост бар экен. Астында кошулуп калабы ошондо. Жокпу? 6x/4 деп коюптур да. Так, Renault. Маалымат баракчасы жок экен. Акыркы мына жерде бир Volvo турат, 480 дейт. Телефон номерлерине чалсаңыздар болот. 2008 жыл экен. Туганда ушинтип фураларды жыйынтыктадык. Эми кийинки чыгарылыштарда башка түрлөрү менен, башка машиналар менен да таанышсаңыздар болот. Биздин каналга жаккан болсо лайктан басып, жакшы комментарияңыздарды аябай чыгарып коюңуздар. Бизге мотивациядан берип коюңуздар туугандар. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, орозоңуздар кабыл болсун. Кызмат боюнча эң акыркы номерлерге байланышсаңыздар болот.